Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар жана программалоону жакшы көргөндөр, программага кызыккандар! Сиздерге бир программа сунуштайын дедим жана ошондой эле баардык эле Ош шаарынын информатиктери, программага кызыккандар жана Кыргызстандын информатиктери. Соло Реам деген атайын билим берүү тармагында иштей турган программа бар. Бул жерде биз программалоо тилдерин көп түрүн үйрөнсөк болот. Өзүңүздөргө профиль ачып туруп эле, менин профилим средний профилде жана мен үйрөнгөн программалоо тилдери азырынча бул жерде Java менен Python. Python курсун бүтөйүн деп эле калдым, Java курсу башталып атат. Мындан сырткары көптөгөн веб программирование, HTML, бустарларга чейин, язык программирования C++, C, Java, PHP, көптөгөнү бар. Ошондой эле алгоритмдер бар, мына, основа программирования, алгоритмдер. Мындан сырткары бири бирибиз менен жарышып, оюн зоок оюндарды уюштуруп жана турсак болот, ким кандай деңгээлде даярданып атканын. Бул жерден тандайбыз дагы веб программирование. Мисалы, мен азыр HTMLды тандайм. Мына, курс HTML деп кирдик, болду, ошол эле басабыз, HTMLдын программасына киребиз. Сразу текшерип көрүү мүмкүнчүлүгү бар. Пропустить код десек, мына, абзац текста деген бизге көрсөтүп берет атат. Run ду басабыз, абзац текста, HTML кодунун иштөөсү. Продолжить этип туруп, ошол эле убакта тест тапшыруунун негизинде кете беребиз. С помощью чего в языке разметки программируется контент? Болду, ушинтип туура деп кете берет, көрдүңүздөр э. Мындан сырткары бөлөк программаларда ошондой эле. Азыр бул жерде менде эми үчөө болуп калды. Играть деген бөлүмүнө кирип туруп, бири бирибиз менен ойносок болот. Мисалы, мен бул жерде анча мынча кыргыз балдар бар, мына, Саламат деген, Мухаммед деген, кыргыз кыздар деле бар, Мунира. Ушулар менен ойноп, жарышып турабыз. Кээ биринде утасың, кээ биринде утуласың. Солариумдун өзүнүн программасы эми бар, текшерип туруш үчүн ушундай оюндарды уюштуруп турат. Мындан сырткары код жаза алабыз, өзүбүз түзгөн программаны киргизип, аны тактоого. Бул жерде бүт эле башка тилдегилер, анча мынча орус тилдегилер чыгып калат, алар менен сүйлөшүп калабыз. Эми бул жерде кыргыздар көбөйсө, кыргызча деле кенен обсуждение кылып сүйлөшө беребиз. Мына, бул жерде бири бирибизден суроочу обсуждениялар болот, эмне кылсам болот, кандай болот деген суроолорду берип өткүзсөк. Баардыгыбыз ушул программага катталып көрөйлү, окуп көрөйлү. Бир жуманын ичинде болбосо, бир айдын ичинде кантсе дагы программалоонун негиздерин үйрөнүп калабыз. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, каналга катталыңыздар. Түшүнбөгөн суроолор болсо, комментарийге жазсаңыздар, түшүндүрүп беребиз.